Ассалому алейкум, урматтуу достор! Мына ушул алдыңыздардағы көрүп турган Mercedes Benz Гелендваген автоунаасы сатылууда. 2004 жылкы, көлөмү 4, CDI, дизель, турбина экендигин эске алып коюңуздар. Турбинасы бар, 4 объем. Бул машинанын ээси негизи орус болгондугуна байланыштуу мен башында эле сүйлөшүп алдым. Бул өзү негизи үйдө эле турган, жумушка барып келген, анан жумуштан үйгө эле барып айдалып келген, для себя чисто айдалып жүргөн машина дейт. Кузов боюнча сиздер суроо берсеңиздер, мен жооп берейин. Эч бир жеринде деталдары удар болуп же сүзүлүп же краска болуп жасалган эмес дейт. Андан сырткары ходовойунда же моторунда, коробкасында жумушу жок, только айдаш керек дейт. Анан дагы кошумчалай кетчү нерсе, мына азыркы өзүңүздөр көрүп турган жайкы дөңгөлөктөрдө турат. Ошол дөңгөлөктөрү жаңы эле коюлуптур, дөңгөлөктөрү жаңы эле коюлган. Азыр мен салондогу ачып көрсөтөйүн сиздерге. Төрт объем, турбо дизель, салонду отуруштары кожа. Өзүнүн айтуусу боюнча, ушул жердеги бүт комплектация баардыгы иштейт, мына кнопкалардын баардыгы иштейт дейт, бир да иштебеген кнопкасы жок. Азыр пробег мына ключ ташып туруп сурайбыз. Ага чейин сиздерге салонун көрсөтүп кетейин. Артында бүт ушундай комплект чехолдор кийгизилген, мына алдында дагы турат. Мына артыңкы отуруштары ушундай көрүнүштө. Мына потологду дагы көрүп алсаңыздар болот. Азыр экрандан сиздерге кандай көрүнүп атат билбейм, бирок мен үчүн мына ортодон жакшы, эскирип кеткен эмес, бозоруп кеткен эмес, состояниясы жакшы. Люк бар. Азыр эми моторду ачып көрөлү. Объему 4, битурбо мотор. Азыр ушундай көрүнүштө турат. Кошумчалай кетсек, мотору 5-ке 30дун майы куюлат экен. Акыркы замены ушул жылдын башында алмашкан бойдо турат экен. Ошодон бери эч жака жүргөн эмес. Пробеги 252 241 миң километр жүргөн. Мен сиздерге азыр баягы айтып кеткенмин, пробег канча болду экенин. Ошол 252ден азыр 260ка жазылган, 260та алмашат экен. Ушундай баасыны эми мен азыр видеодон дагы айтып кетейин: 25 000 доллар. Номерини, баасыны биз экранга, описанияга дагы калтырабыз. Сиздер ошол жерден номерди жазып туруп, ээсине түз байланышка чыгып сүйлөшсөңүздөр болот. 25 000 доллар, баасын сүйлөшсө болот дейт, кеми бар. Номерге чалыңыздар.